Ушинтип, салам, биздин каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле жалпы YouTube көрөрмандары! Бүгүн сиздерге Айтулуу Аксы жергесиндеги ыйык Сары Челек көлүнө кетип атабыз. Андыктан биздин каналга катталып, ой пикирлерди калтырыңыздар. Биз сиздерге азыр толук кантип барыш жолдорун үйрөтөбүз. Мүмкүн, сиздер жолду билбей чыгарсыздар. Ошо сиздерге бир аз кичине болсо дагы билбей, көп кыргызстандыктардын көпчүлүгүнө билбесеңиздер, биз ошол жолду көрсөтүп коелу: кантип эс аласыздар, кантип барасыздар жана ошондой эле кайсыл жерге отуруп чай ичесиздер. Бүт ошол маалыматты толугураак сиздерге азыр кененирээк чагылтырып бермекчибиз. Андыктан биздин каналга катталып, ой пикирлерди калтырып, лайк басканды унутпаңыздар, достор. Биз сиздерге ар дайым кызыктуу маалымат, видеороликтерди чыгарып жүрө бермекчибиз. Анда эмесе биз видеоролигибизди баштадык. Биз менен аягына чейин бирге болуңуздар. Биз сиздерге азыр толук маалымат, видеолорду ошол жактан көрсөтүп беребиз. Кеттик, достор! Азыр сиздерге толугураак маалыматтарды бермекчибиз. Сары Челекке кандай барасыздар, толугураак видеодон көрөсүздөр. Анда эмесе биз видеобузду баштадык. Каналга катталыңыздар, кеттик! Аябай эс аласыздар. Мен ушул Сары Челекти сиздерге сунуштайм. Андыктан, достор, көрүңүздөр, кандай гана жаратылышы кооз жерлерибиздин, караңыздарчы. Бассыздар, мына Сары Челек 20-38 километр деп турат. Мына центрден сол жака бурулбайсыздар, оң жака буруласыздар. Ушуну жакшылап эстеп алсаңыздар. Мына достор, Сары Челектин мына башталышы, эс алуу борборлору окшойт бул жер. Че-то жакшы жер экен, сонун жер экен. Мага жагып атат, достор. Көрөлүчү ушул жерде кандай экен, мага жакты. Могу сонун жер экен. Эмне дейт? Сары Челек керемет эс алуу жайы дейт. Баардык шарттары менен: мейманкана, гостиница, бассейн дейт. Достор, мага ушул жер негедир жакты. Жолдун келип атканыңыздарда жолдун сол тарап жагында экен. Сары Челек керемет эс алуу жайы деп бул жакта жазылып турат. Жолдун сол тарап жагында экен. Сары Челек керемет эс алуу жайы экен. Мага ушул жер аябай жагып турат. Сиздерге дагы жагат деген ойдомун, достор. Киреличи. Сары Челек керемет эс алуу борборуна кирип атабыз, достор, мынакей. Достор, унутпаңыздар, аябай жакшы жер экен. Эс алганына ыңгайлуу, баардык шарттары менен десем болот. Аябай мага жакты, мен ушул жерди тандадым. Сиздер дагы ушул жерди тандаңыздар, достор. Мына азыр биз керемет эс алуу борборунун ичине кирдик, достор. Биз дагы курсагыбыз аябай ачты. Биз дагы анча мынча сухой паёк алып алдык эле. Достор, азыр сиздерге көрсөтүп беребиз, биргеликте тамактанабыз, достор. Баштадык. Бисмилла. Так. Достор, мынакей баардык өзүбүзгө керектүү продукту, сухой паёкторубузду алып алганбыз. Бул жерден азыр сиздерге, достор, азыр жакшы бир эс алуучу жерди тандайбыз. Аябай салкын, көлөкө, баардык шарттар менен экен. Тапчандары бар экен, ашканалары, гостиницалары баары бар экен. Азыр сай жака түшүп көрөлүчү. Так. Достор, могу жерде тапчан бар экен. Тапчанга дагы жатсаңыздар, отурсаңыздар болот, достор. Бирок мен тапчанда жатырып, кечке жатырып, талый турган жерлерим талыды. Мен тапчанды тандабайм азыр. Достор, мен сиздерге сонун жерди көрсөтөм. Төшөк бар экен. Төшөктү алып алып, азыр мен тапчанга эс албай эле, мен көк чөптүн үстүндө эле, ачык асмандын, суунун жээгинде эле жата бермекчимин. Достор, азыр мен ошондой жерди сагынып келдим. Жата берип, жата берип, карантинде зериктик аябай. Мен азыр көк чөптө, природанын, суунун жээгинде жатам. Көрүңүздөр, достор. Келип алып, ушундай керемет эс алуу борборунда жатып чай ичсең, кандай сонун да. Достор, сиздер дагы керемет эс алуу борборуна келип, мына мага окшоп чалкалап жатып, өзүңүздөр билгендей эс алып кетиңиздер. Алып кел, айда, эме, айда. Кандайсыз, эже? Жакшы. Саламатсызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Борборуңуздар иштеп атабы? Иштеп атат, баардыгы жакшы. Качантан бери ачылдыңыздар? 25-майдан бери. 25-майдан бериби? Жакшы. Элдер келе баштадыбы? Келе баштады, ооба. Жакшы элеби? Жакшы, кудайга шүкүр. Азыр, эже, биз дагы эс алууга атайын ушул жерди тандадык да, анан келдик. Кандай тамактарыңыз бар бул жерде? Баардыгын эле кылабыз: курдак, аш, кымдама. Заказ бергенине жараша кыла берет экенсиздер да. Заказ бергенине жараша. Кээ келип, өздөрү эс алышат, өздөрү тамак кылышат, эс алышат. А өздөрү да тамак кылса болобу? Ооба. А сиз кылып берсеңизчи? Биз да кылып беребиз, өздөрү да кылышат тамакты. Өздөрү тамак жасап ичишсе да болот. Природага келип эс алууга келсеңер, монтип тамак кыласыңар мага окшоп. Бисмилля. Мына мондай кылып кууруп, кудай кааласа, тамагыбызды бышырып атабыз, этибизди куруп атабыз. Сиздер дагы келип, өзүңүздөр ушундай кылып бышырсаңыздар да болот экен. Эгерде хозяйкага айтып бышыртып алсаңыздар да болот экен. Каалаганын кылсаңыздар болот. Биз өзүбүз монтип эт ала келдик эле, этти кууруп, өзүбүз бышырып атабыз, достор. Алыстан келген коноктор болуп калат, биз ошолорго тартып көрсөтүп атабыз. Канча кишиге чейин кабыл аласыздар, кандай шарттарыңыздар бар, ошол жөнүндө бир аз элдерге кичине толугураак маалымат бере кетсеңиз. Бизде бул жерде 100 кишиге чейин эс алуу кылып жата турган жайлар бар. Туалет, душтар бар ичинде. Мына кыргыз үйлөр бар, тапчандар бар. Мына банкетный зал бар, жаштар бийлеп, ойноп отура турган банкетный залдар бар. Бассейндер бар, топ ойной турган площадь бар, топто ойношот. 100 сомдон баштап 700 сомго чейин. Ар ким өзүнүн жайлары бар. Кыргыз үйлөр 100 сомдон, анан бүт өстөнүн ценалары ар кандай, шартына жараша. Шартына жараша ар кандай. Анан биз де кылып берсе, биз деле жасап, тамак жасап беребиз. Бул жерде овсянкалар бар, иштей турган адамдар бар баардыгы. Тейлеп берсе, тейлеп беребиз. Ошол жерден тамактарын ичишип алып, анан кийин кетишет көлгө. Азыр мына Тамактарын ичишип, куурдагын жешип алып, көлгө чыгып кетти. А келгенге? Келгенге тамак даярдап турабыз. Саат мынчага деп айтып коет, ошого даярдап турабыз да, ошондой. Мына көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, бул жака келип тамагыңыздарды заказ кылып берип коюп, бир аз жеңилирээк тамакты ичип, анан кийин Сары Челекке чыгып, эс алганы көлдү көрүп, кайра келип, келгениңиздерге тамактарыңыздар ырасталынып калат экен. Быйылкы сезон кандай болуп атат? Сезон жакшы эле башталды, бирок айта кетчү нерсе, былтыркыга караганда быйыл кечирээк баштадык да, себеби карантинге байланыштуу. Күнүгө эле келишип атат, бирок такыр келбей атат деп да айта албайм да. Былтыркыга салыштырмалуу, бирок азыраак да. Мынакей, достор, шарты аябай жакшы экен. Келип бул жерди да тандасаңыздар болот, акчаңыздарга жараша. Бир адамга 300 сом экен. Мынакей, бельёлору аябай таза, тыкан, таза жер экен, достор. Бул жер банкетный зал. Көбүнчө бул жерге, мисалы үчүн, 50 жылдык, 20 жылдык, 30 жылдык көп келишет да, ушунун баары тойлор өткөзүлөт кенен. Бул жерге той өткөзсө да болот жаштар? Ооба, көбүнчө ушу 10 жылдык, 20 жылдыктар, ушу 40ка, 50гө жакын адамдар келет да. Көп келгенде ушул жака отургузабыз. Мына, достор, өзүңүздөргө маалым болгондой, хозяйка айткандай, бул жерде аябай шарттар менен экен, мынакей. Бул жерде бизде намазкана. Бул бөлмөдө көбүнчө намаз окуганга окшойт. Тааныштырып чыгайын азыр. Киребиз. Бул комната, биринчи комнатага кирсеңиз, бул жерде үч кровать жайгашкан. Бул жерге үч адам кирип, кенен эс алып кетсе болот. Ал эми бул жакта катарынан биринчи, экинчи, үчүнчү комнаталарда ошо биринчи комната окшогон да, экинчи, үчүнчүчү. Бир комнатада үчтөн кровать жайгашкан. Мынакей, кирип көрсөңүз болот. Могу катардагы комнаталар окшош экен да? Баарысы окшош, үч комната тең. Достор, аябай шарттары жакшы экен. Бул катардагылар, сол жактагы катарлар окшош экен. Үч место алуудан экен. Достор, бул жерге кирсек, бул жер спальня экен. Семейныйлар келип алса болот экен, аябай шарттары жакшы экен. А акчасы боло турган болсо, акчасы тууралуу айта кете турган болсок, бул жер 500 сомдук экен. Бир комнатасы 500 сом болот экен. Бул жакта катар, экинчи катарда спальня экен, көрүп алыңыздар. Мына, бул жерди дагы алып, семейный келсеңиздер, тигиге окшоп эле келип эс алсаңыздар болот экен. Душу бар ичинде. Душ, ысык суу, муздак суу чыгат шарттар менен. Мына, достор, бул жагына кире турган болсок, шаардагыдай эле условиялары бар экен. Ванна, душ, баардык условиялар менен келип, ысык суу, муздак суу чыгат экен. Бул жерден душка принимать этип, анан кийин копоюп жатып алсаңыздар да болот экен. Бул жерге келесиздер, күзгүгө каранып, таранып, сулууланып, анан көчөгө секин чыгып кетсеңиздер да болот. Сууду ачып көрсөк, мына, достор, суу дагы бар экен. Ысык суу, муздак суу, ысык сууну көрөйүнчү, ысык суу да бар экен. Эсеп, самын, муамөши, баардык нерселери жайында, таптаза экен. Келип, беймарал келип эс алып кетсеңиздер болот. Аябай жакшы шарт менен экен. Мага жакты. Мен, Кудай кааласа, досум экөөбүз бул жерде бүгүн буюрса калабыз. Эже, бул жер ажаткана экен, ажатканалары бар. Баардыгы таза, баардык нерселери бар. Аябай таза, шарттары сонун, приятный экен. Бул жак люксуңарды да көрсөтүп кетесиздер да. Люкс кандай болот онда? Люкска адамдар кандай, жакшы эле келеби? Туристтер келеби же биздин кыргыздар деле жатабы? Биздикилер. Ооба, азыр ичине кирип көрсөңүз болот. Кириңиз, бул жакка кирип көрсөңүз. Туристтерге ыңгайлуу экен да, э? Шарттарын тааныштырсаңыз. Бул жатаканабыздын шарттарын кирип көрсөңүз болот. Мисалы үчүн, бул бөлмөдө Эки кровать жайгашкан, ал ушул эле бөлмөнүн өзүнүн душ, туалет. Жатакананын айырмасы: бөлмөсүндө туалет, душ өзүнчө экен. Айырмасы ушуда экен, туалети менен экен бөлмө. Бул жатаканабыздын баасы башкалардыкына салыштырмалуу кичине жогорураак. Себеби дегенде, ар бир комнатанын өзүнүн туалет, душу ичинде да, ошон үчүн шарттар өтө жакшы, ошон үчүн кичине жогорураак баасы. Көбүнчө бул жерге, жатаканабызга чет өлкөдөн келген туристтер жатышчу да мурдачы. Эми бара бара биздин Кыргызстанда деле, өзүбүздүн өлкөбүздө деле ар бир областтан келген эс алуучулар көп да. Мисалы, Баткенден, Оштон, Жалал Абад, Чүйдөн, Бишкектен көп келишет. Ошолор деле кем калышпайт, ошолор деле келип, биринчи жакшы шарттарбыз, сунуштарыбыз барбы деп сурап, анан ушул жерди көбүнчө тандашат да. Жакшы экен, жанагы көрсөткөндөй эле таза, тыкан аябай. Келип алсаңыздар болот, аябай эле арзан, 700 сом экен. 700 сом, мындайча айтканда, эң арзан баада экен. Сиздер дагы келип алыңыздар. Мына монтип келесиздер да, мондай кылып туруп жатасыздар, чалкалап жатып, монтип эс алып жатасыздар, достор. Мына кандай сонун шарттары, сонун, жумшак, жылуу. Кыскасы, келип эс алып кетиңиздер. Мына, достор, жатып уктап калыптым, аябай сонун эс алып турмун. Азыр келип сейилдеп жүрөм, сууну бойлой, токойду аралап дегендей эс алып калдым. Сонун, аябай мага жакты бул жер. Токойлоруна келип эс алсаңыздар болот экен. Жаткандан кийин туруп келип, бул жактарды көрүп, бул жагына карай турган болсок, Сары Челек керемет эс алуу борбору аябай жакты, эс алганга ыңгайлуу экен, баардык шарттары менен бар экен. Келип, жөн эле келип эс алып кетсеңиздер болот экен. Достор, сиздер дагы келиңиздер, эс алыңыздар. Достор, азыр биз тамактарыбыз бышып калган болуш керек, тамактарды заказ берип койгонбуз, ал жакта уже даяр болуп калды. Биз азыр тамактарды жеп алып, түштөнүп алып, достор, эми биз Сары Челекке көздөй бет алабыз. Сары Челектен кийин келип, кудай кааласа, бул жерден дагы тамактанып алып келип, анан кийин эс алып, кудай кааласа, жатып, анан 1-2-3 күндөн кийин, достор, кетебиз. Бул жагын эми караңыздарчы, асканы тим эле өзүнчө эле бир башкача образды берип турат экен. Көрсөң, бир көзүң тойбойт. Токоюна, аскаларына көзүң тойбой, суктанып эле, өзүңчө магдырап эле, мемиреп эле жатып эс алат экенсиң. Кылабыз го, жаанга байланыштуу бассейнге суу толтурула элекпиз да, ошого. Өзүңүздөр көп болгондой эле баардыгын сиздерге көрсөтүп өттүк, аябай эле жакты. Сиздерде дагы мүмкүн башка мамлекеттен туристтер болсо, сиздер да алып келип көрсөтүңүздөр, бул жактарда шарттар аябай жакшы экен. Ооба, азыр бизде уже сезон башталды. Өзүңөр көрүп чыккандай эле, биздин эс алуу жайыбыз баардык мүмкүнчүлүктөр толук камсыз болгон. Баардык түшүндүрүп, кандай эме, биздин шарттарды түшүндүрүп беришти, кыйынчылык деле эми жаралбайт. Себеби мен өзүм англис тилинен сүйлөгөндүктөн мага оңой болот. Себеби мен андай туристтерди көбүрөөк күтөм, өзүм да сүйүнөм да, себеби мага практика болуш үчүн. Ошондуктан келгиле, эс алгыла. Бир жакшы анда англисче сүйлөп турбайсызбы, бир жакшы англисче. Welcome to our hotel. Бисмилла. Мына, достор, курсакты тойгуздук, кудай кааласа, түштөндүк. Буюрса, азыр Сары Челек керемет эс алуу борборунан, кудай кааласа, бул жерге кийим кече, продуктыларды таштап коюп, достор, азыр Сары Челекке жөнөдүк. Мына, достор, биз ушинтип ыйык Сары Челек көлүнө келип жеттик. Азыр сиздерге Сары Челектин кооздугун, жаратылыштын сулуулугун тартып көргөзүп бермекчибиз. Буюрса, биргеликте биз менен боло туруңуздар. Андыктан сиздерге азыр биз баарысын кыскача кылып тартып бермекчибиз. Азыр мен көлгө түшкөнгө аракет кылам, достор, бирок суу муздак болуш керек. Ушинтип эс алуубуз аябай жакшы, көңүлдүү өттү. Ушуну менен эфирибизди соңуна чыгып калдык, достор. Сиздерди дагы сунуштайбыз, келиңиздер, ыйык Сары Челекти көрүп кетиңиздер, аябай сонун, келсеңиздер. Азыр сиздерге сөз менен жана ошондой эле камера менен айтып жеткире албайбыз. Андыктан сиздер өзүңүздөр келип көрсөңүздөр, мүдөңүздөр жана ошондой эле көзүңүздөр канмакчы. Андыктан сиздер өзүңүздөр келип көргөнүңүздөр жакшы. Баягы айтат эмеспи, миң уккандан бир көргөн жакшы демекчи, сиздер андан көрүп өзүңүздөр келип көрүңүздөр. Достор, ушуну менен эфирибиздин соңуна чыгып калдык. Кийинки эфирден жолугушканчакты саламатта калыңыздар. Биздин каналга катталып, ой пикирлерди калтырып, жакшы комментарийиңиздерди жазыңыздар. Бизге лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Сиздер менен мен коштошпойм, кийинки эфирден жолугушканчакты. Пока, чао, класс. Мына, достор, эс алуубуз аябай сонун, көңүлдүү, ойдогудай өттү. Биз бөлмөбүзгө келдик. Жатып эми эс алалык. Буюрса, эртең жолго чыгабыз. Сиздер дагы келип ушул жерге эс алыңыздар. Анда эмесе жакшы калып, жакшы туруңуздар. Мен уктадым.